Калат сакал болуп. Ушуну соон дейсиң. Жакшылап сүйүнүч. Жакшы. Бисмилла. Бер жак баш. Бисмилла. Дагы бияктан да бир кезиңиз, тияктан да бир кезиңиз. Жерден да бир кезиңиз. Балдар экен. Өзүңөрдөн да кесип кой. Баке алып кет. Ана чайникти әперип койчу мага. Түшпөй калды. Унутуп койду. Балдар. Уйгут. Балдар чай ичкиле. Өзүм үйүмдөй болуп калды. Ошол эл катары жашайбыз. Элиме дагы, туугандарыма да, балдарга да, бүттүгүнө ыраазымын, ыраазычылык билдирем. Ойдо жакшы үмүттүү болсун. Ичим бир кыздай болуп атат, бир ыйлагым келип атат, бир өзүмө өзүм мындай кубанып атам. Биздин быйыл 10 жылдыгыбыз болчу, 1996-жылы туулганбыз. Анан кийин быйыл 10 жылдык, мектепти бүткөнүбүзгө 10 жыл болгон. Анан кийин эми ага ойноп күлүп же болбосо эми кафеге барып бирдеме майрамдап деле койсок болмок. Анан кийин ушундай жигиттерге ушундай инициатива кирди, ушундай үй салып берип коелу, акча жөндөн жок эле кетет экен, 200-300 миң сом, андан көрө колдон келишинче кылып салып бербейлиби деген инициатива келип, анан ошонун аркасында могу Манас айылынын 1996-жылкылар жигиттери акча чогултуп, колдон келишинче анан салып бердик. Оңойго турган жок. Төрт класс курдук, анан ар бир класста эле 10дон бала, 35 бала курдук. Оңойго турган жок да куруш. Кымындай тогуя салыш деле кыйын. Ушундай тамды жаркыратып салып берген ушул балдарга миң мөртөбө ыраазыбыз. Алла ыраазычылыгы үчүн эми баягы балдар, силерге сөз тийбесин да, көз тийбесин. Астыңарда көп көп келечектер бар. Ушул балдарга рахмат. Сиңдим аргасыз квартиралап жүрчү, темселеп баласын жетелеп аргасы жакта. Анан бүгүн кубанычтуу күн болуп атат. 96-жылкы балдар, кагылып кетеңдер, мынакей үй салып берип, мынакей 7 айдын ичинде сиңдимди киргизип койду. Анан булардын арасында да Эмил деген бир тууганыбыз бар, ада чоң салымын кошуп атат. Адагы ушул балдарга ыраазыбыз. Сөздүн кыскасы, чыга кылып кетейин ушул. Анан ушуларга ден соолук, өмүр каалайм. Алла ыраазы болсун, сада болоюндур.